1-февраль Бүткүл дүйнөлүк эне тил күнүнө карата Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин ИЭП бөлүмүндө окуп жаткан Нуртинов Элдияр. Эл туруп эне тилин унуткан бар, эл безер атка конуп куруткан бар. Эненин сүтүн эмип, тилин билбей, эненин сай сөөгүн сыздаткан бар. Эненин, элинин элдигине башын ийбей, эненин тилин билбей, дилин билбей, эр куулдар көбөйдү го көктөн түшкөн. Эл үчүн, энеси үчүн жаны күйбөй, отко салсаң, чокко салсаң күйбөгөн, жоголгон жок, кеткени жок дүйнөдөн. Эне тилим эчен кылым каарыткан, ушул тилде бабам Манас сүйлөгөн. Турган чакта өлкөбүздө аш толуп, жадырасын эне тилим жаз болуп. Эгерде ким эне тилин жерисе, катып калсын кыймылдабай таш болуп. Эне тилим, эне сүтүм, таалайым, ачып турган ак калпагым, маанайым. Кылымдарган кылымдарга кыялбай, сен өркүндөп өсүшүңдү каалаймын. Узун тартып өмүр көчү кербениң, канча кылым каарытканын билбедим. Өлкөбүздө тынчтык болуп, элимдин өркүндөсүн, чубай берсин кербениң. Ким барктаса өз энесин, өз тилин, барктай билет дүйнө элинин көп тилин. Ар улуттун энеси улуу, тили улуу, өйдө ылдый деп айта албайбыз эч бирин. Уккуң мени, уул кызым, жаштарым, ушул сөздү жадыбалдай жаттагың: тилди тилге, эне менен энени чаташтырбай, өз өзүнчө барктагың, төртөөнүн тең тазалыгын сактагың.